1967 жылы Ужлайлда туулгам. Улайл илгери Калиновка болуп аталчу. Бүгүнкү күндө бул айыл Султан Ибраев атындагы айыл өкмөттүн ичине кирет. Аты Кошой болуп калган. Кошой айылы борборубуз Бишкек шаарынан 80 километр алыстыкта жайгашат. Чүй районунун борборунан, Чүй айылынан 18 километр алыстыкта жайгашат. Айылыбыз деңиз деңгээлинен 1120 метр бийиктикте жайгашат. Айылыбыз Чүй областынын эң бийик айылдарынын бири болуп саналат. Айылда өзү 2000ден ашык адам жашайт. 500дей кожолук бар, 490-500ге жакын. Ошонун бир 25-30 эле кыргыздарга, орустар калган. Илгери болсо тескерисинче 500 кожолук болсо, ошонун бир 300ү орус калкында жашай адамдар эле да. Биздин айылыбызда соц имараттарды айта кетсек, эми союз мезгилинде көп эле. Бүгүнкү күндө иштеп аткан соц эмелерден, имараттардан бул почтабыз бар, байланыштын үйү бар, маданият үйү иштеп жатат бүгүнкү күндө. Мектебибиз авариялык абалга келген соң мектебибизди жаап койгон. Окуучулар бүгүнкү күндө бала бакчада окушат. Бала бакчага болсо аварийный мектептин бир бөлүгүн бөлүп ошол жерде бала бакча кылып койгон. Айыл өкмөттүн имараты бар, ФАПыбыз бар, баягы илгеркиче айтканда. Айылда элдин көпчүлүгү дыйканчылык менен электенишет, мал чарба менен электенишет. Илгери бул айылдан өзү союз мезгилинде Россиянын Сибирь жагына алмаларды алып барчу эле. Ал убакта зил машинелер менен ташчу эле, бир 200ден ашык зил машинелер менен алма чыкчу эле. Новосибирскке, Красноярскка барып ошол жерде сатуучулар отурганда биздин аталарыбыз орустар келип сурачу дейт, бул алма каяктан деп. Ошондо атабыз Киргизии деп айтса, с Киргизии откуда, с Исыкуля или с Калиновки деп өзгөчө бөлүп сурачу экен. Бүгүнкү күндө андай алмаларыбыз жок, анткени ооруларга туруштук бере албай, азыр жаңы алмалар тигип, жаңы алмаларды отургузуп баштадык. Эми алар күчүнө кире элек. Анан учуп кетиштиби же калдыбы жанда? Жок, учкан жок, ошо ошодон калды. Анан акырында багышың керек экен анан. Кандайсың? Жакшы. Кана эми айылдын тарыхынан сүйлөп отурбу аксакалдар? Сүйлөйлү, сүйлөйлү. Башында Пригорный болчу, анан Алчалуу болду, колхоз болгондо. Бирок Пригорныйдан кийин бул Калиновка деген айыл болгон. Калиновка деген. Анан Калиновка деген айылды 96 жылдары козу керек, э? Мына Кошой. Кошой деген аксакал болгон экен, бир бакты экен. Ошонун небереси, ошол баягы элдин баары жанагы илеринди ары жылдырып, орустарды бери жылдырып аткан убакта атасынын атын койдура коюптур. 1996 жылдан баштап Кошой атындагы айыл болуп калды да. Жалпы жөнүнөн Ибраимов атындагы айыл өкмөттүн ичине кирет. Ибраимов атындагы айыл өкмөтүнүн борбору ошо Кошой айылы. Мен бул жерге сарайга келгеним 5-6 жыл болуп калды. Иним турчу, иним ушу малдан тажап, ушу неметип отуруп, ушу мал менен неметип аны актабайт деп анан неметип кетти.
Анан мен келдим кой сарайды саткан болбойт ко деп ошо мен анан 5-6 жыл болду иштеп немет отам жакшы эле. Азыр мына уйлар туу баштады ошолор менен неметип сүт менен көбүнчөсү ошо сүт менен оокат кылабыз, эт менен ошо байлап сатып ушундай эме менен неметип алектенебиз. Жайлата болсо жер айдап жерде өзүнүн үлүшкө тийген жерлерди иштетип бир 15 уй бар саан уйларда ошонун ичинен байып кеткени бир экөө эле сүт берип атат азырынча. Анан калганы боз, ана туйт мына туйт деп күтүп атабыз. Могул декабрды аяктап январларда уже немет баштайт, туу баштайт. Көбүнчөсү ошо сүт багытында неметебиз, анан эт багытында. Мына кыштата буйруса могул эркек малдарды байлап эметип коебуз, керектүүлөрдү эметкенге деп. Сүтүбүз болгону менен сүттүн баасы арзан болуп өзүн өзү актабай да калып атат баягы эметпеген эле оокаттаа. Сүт мына канча эмгек кылабыз, богун чыгарабыз, жем чөбүн беребиз, ошол актабайт. 18 сомдон керек болсо суу жана ак суу дүкөндөн сатып алып аткан ак суубуз кымбат эмеден сүттүн баасынан. Бир түп эмең 150 сом, сүттүн баасы жанагы эле актабайт да өзүн өзү. Баягы эметип алгандан кийин буларды сатып жибербейсиң же немет жибербейсиң кармап турабыз. Ушул сүттүн баасын көтөрүп берсе элге да жакшы болот эле, баарыбызга эле. Карапайым элге ушул мал багытында неметкендерге жакшы эле жардам болот эле. Ушу сүттү көтөрүп берсе эмне үчүндөн да ушул сүт деп эметип атабыз, ушу жем чөбүн даярдайбыз, ушу жем чөбүн да актабайт ушул сүт менен кээде. Мурда негизинен орус калкы жашачу 70-80%. Анан алар болгон кийинки көчүп кете башташкандан кийин биздин өзүбүздүн ички миграциялардан Кочкордон, Жумгалдан туугандар көчүп келип азыр биз жерде орус туугандар 25 үстүндө эле калды. Калгандардын баары кыргыз улутундагы кишилер. Анын ичинде негизги бул жердин мурунку калкына сарбашы, саягы, моңголдор, кытайлар, анан дагы башка майда уурулардан бир калмактар бар. Анан майда уурулардан дагы бир 4-5 уурулар бар негизинен. Он биринчи жылдан баштап атабыз өзүнчө дыйканчар болуп чыккан. Баштаганда бир 9 гектар менен чыкканбыз бөлүнүп өзүбүздүн үй бүлө. Бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр азыр арендага алган жерлер менен баш аягы 100 гектар жер иштетип атабыз. Ушу 91 жылдан баштап эле жалаң дыйкан чарба жер менен мал менен алек кылып жүрөбүз. Буудай, арпа, жүгөрү, семичка, кызылча бүт эле чүйдө эмне өсөт ошонун баарын сеп чыктык го биз. Кызылча жакшы болот. Во-первых, анын договор түзүп аласың завод менен, уже иштетсең дагы билесиң канча тонна алсаң заводко өткөрсөң мынча акча болот деп уже сатканга мүмкүнчүлүгүң бар да, коркпойсуң. Илгери семичка, майда чүйдө тигип алып сата албай, картошка тигип алып сата албай калчубуз, баалар чыкпай калчу. Бизге мондай завод фабрикалар болсо кызылча сыяктуу эртеңки күнү сатканыбызга жеңил болот да, ошо алганга мамлекеттен. Быйылкы түшүм жыл жакшы эле болду, кудайга шүгүр. Арпа, буудайлар 30-33 айланды, бойлорлор жакшы жерлер 35 средний 30 айланды. Буягы мына жемдикке, мыяк семенага жазында дыйкандарга сатабыз, тазалап семена кылыпчы өзүбүзгө. Көп жыл уже 5-6 жылдан бери эле семена хозяйство ачабыз деп ошон менен иштеп келатабыз. Элдерге дыйкандарга урук таратып буудай, арпа уруктарды таратабыз. Беде урукта сеп жейбиз, экспортетте таратып жүрдүк. Эми биздин айыл өкмөттү мен өзүм камсыз кыла алам. Например, биздин айыл өкмөт 6 айыл болсо ошого камсыз кыла алабыз да урук менен. Биз мурун мистен алчубуз жакшы семена, элитный сортторду алчубуз, азыраактан 1 тоннадан ошону жакшы жерлерге сеп анан көбөйтүп алчубуз. Даназыктан алдык, сокулуктардан, үйрөн чарбалардан алчубуз атайын. Жакшы элитный уруктарды алып келебиз.
азырак кылып, жакшы жерлерге сеп, ошону көбөйтүп, биринчи, экинчи репродукция алып, бөлүнүп көтөрөт да. Жемге турган арпаларды бул өз үстүн мал кетет. Кыш менен мал байлап чыгабыз, кой, уй, жылкы байлап чыгабыз кыш менен. Учурда бир 40га жакын жылкым бар, 15те уй бар, торпок сорпо менен. Тайлар бар. Ула уйлар, букалар этке сатабыз, союп. Өзүбүздүн токмок базарын өткөрөбүз, Бишкекке өткөрөбүз этчилерге. Биз жем чөптө тартыш жок, өзүбүздүн жер менен бүт баарын жайында дайындап алабыз. Мынакей көрүп атканда жылкылар булар. Той ашка дешет, той ашка алып кетишет. Основном Бишкекке союлат. Постоянно жума сайын алып кирип сатып беребиз да, байлап ичебиз. Дайындап. Байлап сатабыз да. Семиртип. Сырттан келген жылкыларды базарына алабыз ошо. 250 живой эмес мындай. Тушасы эттинки 250-дөн берет да, живой эмес билбейсиз. 250, 200-төрдүн бар ар кандай. 180-ден 300-кө чейин бар эттер. Чоң бир иштердин бири деп бул таза суу маселеси чечилип атат. Алты айылды камтыса биздин айыл аймагы ошонун 5 айылында таза суу толугу менен алмашылып, азыркы күнү бир 80%га жумуштар бүтүп калды. 2019-тун 9-жылдын март айында план боюнча ишке берилиш керек. Сметасы боюнча 138 миллион сомдук иш чарада. Эми биз азыр турган айыл бул ушул биздин айылдын аймактын борбору болуп эсептелинет да. Ушул эң көйгөйлөрдүн бири бул биздин айылда мектеп көйгөйү деп айтсак болот. Анткени бүгүнкү күнү 300-дөн ашык бала окуса мектепте. Мектеп деген имаратыбыз жок да бүгүнкү күнү. Мектеп убагында 14-жылы жараксыз деп МЧС тарабынан табылып, ошол бала бакчанын имаратына которулган. Бүгүнкү күнү балдар ошо бала бакчанын имаратында окуп келишет. Ошон үчүн эң чоң көйгөй деп ушул мектеп деп ойлойбуз. Мектептин салынышы, бизге бир мектеп салынса ушул айылга чоң көйгөй чечилет эле деген ойдобуз да. Ушул жергиликтүү депутаттар, жергиликтүү кеңеш жер бөлүп берген, жер бөлүнүп берсин деп чечим чыгарып берген. Биз тараптан жер бөлүнүп берилип, болгон толугу менен кагаздары аякталды. Бүгүнкү күнү апуу итүү мамлекеттик жана акт бүт баарын алып даярдап койдук да. Убагында ошол мектеп жараксыз деп мектептин имараты табылса, ошо бала бакчанын имаратына мектеп окуучулар которулуп, ошо эски мектептин имаратына бала бакча жайгашып калган да. Азыр ошол эски мектептин имаратында бала бакча жайгашат. 60-тан ашуун ошо бөбөктөр ошол жерде тарбия алышат. Биздин ушул алты айылдын ичинен бал убагында элге эмгеги сиңген көп эле улуу инсандар чыккан экен. Мен ошолордун менен баарын эмес, баягы четинен бир 5-6 баланы атап кетсем, эң биринчи Жайнак Садаев деген аксакалыбыз чыккан экен. Ошол убакта совет министри болгон. Андан кийин Султан Ибраимов деген аксакалыбыз чыккан. Мына Смайыл Орончиев деген токмакыбыз бар. Мурзабек Тойбаев деген драматургубуз бар.
Ошондой эле мына ушул айылда 25 жыл директор болуп иштеген Турумбеков Алкан да иши өтүп кеткен. Азыркы убакта болсо мына ошолордун неберелеринен Канат Кедейканов деген жогорку кеңештин депутаты бар. Дагы эми айтып отуруп эле көп элем анын баарын тиги реттеп отурбайлы. Бизде негизинен баягы биздин абабыз да тазалыктан элибиздин жогорку кызматтарда элчини ээлеген кишилерибиз көп эле болгон. Чыйгурак деп коет муну. Ушундай эмелерди курап тиги эмеге дубалга илебиз, жүккө жабабыз, ушундайлардан курап төшөк жасайбыз, тиги жаздыкча жасайбыз. Жанагындай отургучка, дивандарга жапканга, машинеге салгыч отургучуна салганга жасайбыз ушундай курактарды. Колым кеги өзү көрүнүп тургандай майда курак бул абдан көздүн майы коройт. Ушунчалык убакыт кетет, ушунчалык эмени абдан эмгекти требует кылат да мындай эме талап кылат эмгекти. Анан ушуга материалды барып эмеден Ош базарынан алабыз, Мадинадан алабыз. Ушинтип эле алып келип алып анан мунун баарын кескилеп кескилебесең кооз болбойт да. Жөн эле түз тийип койсоң түз кооз болбойт. Анан кооз кылыш үчүн ушундай кылып кескилеп майдалап анан кийин баарын кайра бириктирип буга абдан эмгекти талап кылат да. Ушундай кыздар ушундай эмгекчил, жакшы ушундай жөн отурбай кыштын күнү мынакей эми агарот деген бүттү эми ушундай курак ушундай эмелер менен эле кол өнөрчү менен эле аракет кылып эме кылып атабыз. Анан дагы ал эле болбой дагы жылдыз апалар тобун уюштуруп 6 апалардан турабыз. Ырдап эле жүрө бербестен ушундай кол өнөрчүлөрүбүз бар мына биякта отургандардын баары ушу төшөктөрдү ушул эмелердин баарын жасайт ушундай жапкычтарды биз да жардам беребиз. Эми дагы булу менен эле калбастан дагы жанагы арка аргулжа жанакы төө ат ар кандай оюнчуктарды жасайлы деп атабыз балдар ойногонго. Мындай эми колго балдар ойногонго да жакшы да ал мындай сынып калбайт жумшак ойногонго оюнчуктарды кылалы деп атабыз ушундай ар кандай ар түрлүү сумкаларды мээлейлерди ар кандай шарфтарды жасашат мынакей кыздарыбыз. Ушу жаңы уюшуп ошондон бери жөн отурбай ушинтип сатып атышат өзүлөрүнө каражат кылып мындай эмгектенип Урал күлү жайнаган, бул убакта сайраган. Алатоодогу жергеси, артык сайран саймадан. Жерибиз көркөн кайлуу, элибиз билбейт мунгайлы. Ынтымак достук бизде бар, ырдайлы достор ырдайлы. Жерибиз көркөн кайлуу, элибиз билбейт мунгайлы. Ынтымак достук бизде бар, ырдайлы достор ырдайлы. Жарашып тынчтык шартына, фестивал майрам жалпыга. Кулан тосо тала то, ырдаган дыйкан малчыга. Жерибиз көркөн кайлуу, элибиз билбейт мунгайлы. Ынтымак достук бизде бар, ырдайлы достор ырдайлы. Ар бир адам өзүнүн
айына салымын кошконго милдеттүү. Кичинекей болсо да салымын кошуп, эмгегин кошсо биздин айылдарыбыз, аймагыбыз өзүп, өнүп, өркүндөп кетерине мен толук ишенем. Бул менин айылым.